Менин атым Айзада Тыныбекова. Кесибим боюнча түркологмун. 3 баланын энесимин. Мен ойнобук аталышындагы балдар үчүн, мектепке чейинки балдар үчүн китепти жасадым. Бул китептин идеясы мага кызымдын суроосунан башталган. Кызым мага кыргыздардын тегерек тоголок үйүнүн аты эмне апа деп сурагандан кийин балдарыбыз жетиштүү түрдө биздин улуттук баалуулуктарды нерселерибизди билбейт экен деп түшүнүп идеяны ишке ашырдым 2019 жылы. Эми кайра чыгартак. Китепте өң, түз, үй жаныбарлары, жапайы жаныбарлар, деңиз дүйнөсү, андан сырткары улуттук баалуулуктар темасы бар. Бул китеп балдарга эмнени бере алат? Эс тутум, менин тез өнүгүшү, маалыматты тез жаттап калуусу, визуалдык жактан кабыл алуусуна да абдан жакшы жардам берет. Китепти ишке ашыруу үчүн албетте финансылык каражат керек болду. Ал финансылык каражатты табуу үчүн Creative Spark деген бир долбоорго катыштым. Ал долбоордун уюштуруучулары бул Англиянын консульствосу болуп саналат. Долбоордо учурда биз Кыргызстандын чемпиону аталдык жана кийинки акыркы этап бул Лондонго учуп жатабыз. Лондондо 8 өлкө менен жарышабыз. Бизге окшогон дагы чемпиондор келишет. Ар бирөөнүн ар түрдүү креативдүү идеялары менен келишет жана ал жактан дагы финансылык каражат утууга мүмкүн. Учурда утулган каражат менен бул китепти масштабтуу түрдө чыгарган планыбыз бар.